Бүгүн биз Чүй областына караштуу Москва районундабыз. Бул жерде бүгүн Москва районундагы айыл аймактардан чогулган кыз-келиндер атайын супер келинчек аталышындагы майрамдык иш-чараны өткөрүп жатат. Бул иш-чара энелер күнү майрамына каратып өтүп жатат. Бүгүн кандай сулуу айымдар келип өз өнөрлөрүн, өз таланттарын тартуулайт. Аны сиздер менен биргеликте чогуу көрсөк. Айымдардын каросунагын биз биринчи кезекте бизде таланттуу балдарды тарбиялайбыз. 74 жылдан бери бул мектеп музыкалык мектеп алгачкы. Андан кийин искусство мектеби болуп чоң музыка тармагында көп тармакта иш алып барабыз. Ошол иштеп аткан убакта балдардын ата-энеси да билимдүү болсо, музыкалык жактан, маданий жактан өнүксө, анан ошолорду колдоп берсе деген биздин өзүбүздүн нукура бир кыялыбыз бар болчу, ушуну ишке ашыралык деп анан быйылкы нартуулук улуу кыргыз тилинин тил күнүн улай ушундай бир жакшы ата-энелер комитети менен бир жагымдуу бир майрамдык салтанат өткөрсөк деген чечимге келгенбиз. Ошол максатыбыз негизги аял затынын коомдогу ордун, улуулугун, даанышмандыгын, сулуулугун, бийиктигин жана бул ааламда байланыш кылып турган эне менен баланын ортосундагы мээримдикти, түшүнүктүүлүктү, ынтымакты, ырыс кешикти, бекемдейлик деген негизги максатыбыз ушул. Мен билишим боюнча бул биздин таанышыбыз, биз менен бирге республикалык сынакта катышкан кыз уюштуруп жатат местный кеңеш менен да. Вот. И негизи даярдыгы аябай жакшы эле экен. Катышуучулар сүрдөнүп атат, ал байкалат. Болуп келе турган эле нерсе, даже дайыма, но все еще впереди. Ойлойбуз, дагы кыздар өздөрүнүн таланттарын, келиндер да өздөрүнүн бүт болгон мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтөт. Эң белгилеп кете турган нерсе бул не сколько как сулуулук сынагы, а именно мыкты келиндин да мыкты сапаттарын, как үй бүлөдө негизи бул кандай келин экенин көрсөтүп кете турганы бул эң маанилүү жери деп айтып кетким келет да. Себеби именно само название говорит супер келин да. Ошол үчүн келин негизи ошол сапаттарын белгилеп кетсек туура болот.
Супер келинчек болсо, мен супер айыммын. Ачам жай эркектерге ат чалдырбаган, академиядан ойноп берем. Мен чакырып келишкен эки келин болду. Ойноп бересизби, биз мындай минусовка менен ырдай албайт экенбиз дегенден. Бир эки жолу репетиция алгам. Анан бүгүн келдим. Анан бирок кызым качканын билген жокмун. Анан бүгүн ушул кызымды көрүп, өзүм ага кызым бар турбайбы деп билет алып келип берди да мага. Римге барасыз, ушундай супер келинчек десе ии деп койгом. Кызымдын аты Индира. Аябай чөрдөндө окшойт. Толкунданып, анан өзүн саламдашуусунда анча айта алган жок. Сайымду жазар,
мен бирге конкурска катышып аткан Медина деген кысым. Менин кысым, ортосунун кызы, кызыл тууга келин. Буларга 2 айдан бери даярдык көрүп атышат. Даярдыгы күчтүү деп ойлойм. Буюрса, бизде болсо колубуздан келген жардамыбызды берип аттык. Биздин жардамыбыз жок эле, бирок өзү баарына өз күчү менен аракет кылып атты. Кайын журту тараптан кайын журтуна сөзсүз да кайын энеси ошо анын 6 баласы бар. Кийинки балдары эгиз балдар болгондуктан кайын энеси ошо балдарын карашып, кайын энеси ошо балдар менен тээк болуп карап, ал өзүнчө мындай бош барып даярданды да, эркин дайындады да бугачы кайын энеси. Кызымдын 6 баласы бар. 4 баладан кийин ошо бир кыз, бир эркек төрөгөн, анан ошо жана Баатыр кимдин ак жолдун атынан жана Айсулунун атынан бирөөнү ак жол, бирөөнү Айсулу деп атап алышкан. Жакшы эле жүрсө. Кесиби боюнча мугалимдик кесипти окуп бүткөн. Азыр болсо айылында заведующий клубу болуп иштеп атат. Мен бул жакка Нурайка эженин чакырганынан келдим, конок болуп колдоп. Биз Нурайка эже экөөбүз 2022 жылы Миссис Кыргызстанда катышканбыз конкурста. Ошондон кийин до сих пор катышабыз. Бир-бирибизди чакырып жүрөбүз, жол ошо конкурстон өтүп атат. Эң алгачкы биринчи уюштурган конкурсу десем болот. Жарнайымдын номеринде Желтек той, жанна кетпеңиз. Желтек той, сүрөт той калдыгындай концерттерге заказ алабыз. Ой, сизге там кызым, бул кыздарым ушу. Сиздер да ооз тийип коюңуздар, берем. Ал эми бул болсо мен өзүм жасадым, өз колум менен. Кыргыз элим кетип турган элсиз жашоосу жок болгондуктан элди аралаштырууга туура көрдүм. Бул акууну тамаша ретинде айта кетейин. Кыргызымдын сулуу, ай чырайлуу, кымча белдүү кыздарына окшоштуруп жасадым. Ал эми жубаңды болсун, кыргызымдын келиндерине окшоштуруп жасадым. Менин жубаным ушундай жатат, тили чыгып турат, бул кыргызымдын келиндерин тили чыкпасын деп айтмакчымын. Ал эми бул өрдөктү болсо кыргызымдын келиндери бөдөнөдө жөргүлөп өрдөктү көбөйүп кыргызымды көбөйтүшсүн деген максатта жанында ошол балдарым менен ушу жасадым да. Кудай буйрусун. Анын астында бияка баттар калды. Бул катырма казанга бышкан сары май менен ооз тийип коюңуздар. Бул каттама сары май менен маргарин менен жасагам. Бул Америка Кошмо Штатында жасалат деген негизи билетке жасалат тисой деген кандары кайра ягненка деп аталат. Семен пожар тарасына и овощи спайка жасалат. Менин көбүнчө улуттум орус деп ойлошот. Бирок мен кыргыздын ак турпак айылынын кызымын. Бирок менин мамам уйгурда урумчиден келген. Анан мамам мага көбүнчө уйгур китай тамактарын үйрөткөн жасаганды. Анан мен кыргызча жаңы үйрөнүп келатам, кечиресиз, туура эмес сүйлөп койсом. Ошо мен сиздерге бүгүн тапажы тамагын жасап келдим. И момо деген ал нан напакоо жасалган. Бул астындасын тарелка менен бышырдым духовкага. Ичине толуп турат боорсок салдым, боорсок бышырып, себеби боз үй бош болбосун деп боорсок толтурдум. Бул биздин Кыргыз Республикасынын желеги, желегибиз ар дайым бийик болсун. Келинчегим колдоп келгем.
жумуштанат. Келинчегим өзү даярданып жүрдү. Мен жетимен эрте кетем, жумушум алыстык болгондон. Кечинде кеч келем, келч келип. Даярданып атканына эме алып, бүгүн атайын жумушум бөлүп, этирек келейин деп колдоп келдим келинчегимди. Энелер жөнүндө да билейин, биздин өзүбүздүн байкебиз сыймыктын ырын. Энелер бар бул дүнүйө аста аста кармалбай чайпалбай кармалгансый тең салмакта калыстыгы жок болсо эгер энелердин оодарылмак жер шары бир заматта эй алтын энем биз үчүн канча түйшүк тарттың экен эй алтын энем биз үчүн канча чачын агарды экен. Мамлекеттик администрациясы тарабынан координацияланып, уюштурулуп, жана ошондой эле көмөк көрсөткөн демирчилердин аркасы менен уюштурулуп жатат. Өзүңүздөр билгендей, энелер күнүнө карата бүгүн ушундай супер келинчек деген келиндер арасында ушундай конкурс уюштурулуп, бүгүн өткөрүлүп жатат. Өтө кыйын болду чынында. Анткени ар бир бүгүнкү конкурсант өзүнүн өнөрлөрүн көрсөтүп жатты. Даярдыктары абдан жакшы экен. Андан сырткары өзүңүздөр билгендей президентибиздин улуттук нарк деген жарлыгы чыгып ошол жарлыкка дагы абдан бүгүн туура келип жатат бүгүнкү иш чара. Анткени үй бүлөлүк баалуулуктар, салттар ушул жерде көрсөтүлүп, жалгыз гана эмес, ошол кайненелер менен кошо чыгып бүгүн конкурстарга катышып жатышты да. Бул мен ойлойм, үлгү катары жаш үй бүлөлөргө абдан жакшы болуп жатат бүгүнкү иш чара. Мындан ары бул биринчи болсо дагы улантабыз деп ойлоймун. Мындан ары дагы мындай конкурстарды биз дагы токтотпой уюштуруп турабыз. Негизи эле чечим чыгарууда баардык жерде кыйынчылыктар болот деп ойлойм. Албетте кыйынчылыкка турду. Баардыгы жогорку деңгээлде даярданышыптыр, баары алдыга чыкканга умтулушту. Но ошол учурда деле конкурс деген конкурста бири жеңиш керек, экинчиси жеңилиш керек. Анан калыстар тобу бирибиз менен муга берели, тиге берели, муну көтөрөлү, муну түшүрөлү деп да сүйлөшүп болгон жок. Бул жерде ар кимдин өзүнүн ою менен бааларды коюп атышты, бирок баардыгы бирдей баа коюлуп атты да. Ошол себептен ар кимдин өзүнүн ою менен чечим чыгаруу бул чындыгында кыйын болду, бирок так болду деп ойлойм, калыс болду деп ойлойм. Жылдыздуу келин 2024 айгеримге уйгарылат. Айгерим. Let me join you!
Урматбек кызы Бурулган кол чалар болсун. Бир доштан Медина Айымга келиндин кызматын жасаган багылган ызатына ыраазымын. Баардык ушу катышуучуларга рахмат. Катышуучуларды ушинтип элге тааныткан силерге рахмат. Аман болгула, ден соолукта, иши кылып элге журтка тынчылык, аманчылык берсин. Баарыңар өмүрлүү болгула. Жакшылыгыңар эч убакта азайба көбөйүп турсун. Эжеке байга чыктыңыз го, кайнене ушуна. Ооба, мен кайнене болдум. Келинимдин чай куюп берген чайын мага сунган эмесине ыраазымын, мага кылган мамилесине ыраазымын. Бардык келиндер ушундай мамиле кылып, жаркылдап, жайнап, оң колу менен чайын сунуп, сол колу менен астын арбап чай бергенине ыраазымын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй бүгүн супер келинчек сынагы соңуна жетти. Өзүңүздөр көргөндөй калыстар тобу өз баасын берип, биздин келинчектерди супер айымдардын талантын баалап көрдү.